Рамазан айы кайрымдуулуктун, меймандостуктун жана боорукердиктин айы. Бир жылда бир гана ирет келчү орозо айынын акыркы 10 күндүгү да учкан куштай зымырап, тездик менен өтүп бара жатат. Сооктор эселеп көбөйүп, жакшылык иштердин берекеси артып турган бул ыйык күндөрдө Рамазан чатыры үзгүлтүксүз меймандарды кабыл алып, сооп иштерге умтулуп турган чагы. Аллаху акбар, Аллаху акбар. 28 майда Рамазан чатырынын 12 күнү коомдук ишмер, белгилүү алып баруучу Чайковский атындагы искусство мектебинин жетекчиси Мукарам Мадаминованын уулдары жолдоштору менен биргеликте дасторкон жайышты. Умма журналынын активисти, кайрымдуулукка өзгөчө көңүл бурган Мукарам Мадаминова буга чейин да жакындары менен биргеликте чатырдын бир күнүн толук каржылап, унутулгус ооз ачуу кечесин уюштурган эле. Elhamdülillah Allah'a şükür, uşul күнгө Allah'tın жеткиргенине şükür келтирип, мына бардыгыбыз Кудайга şükür деп келип ошо жерде оозду ачып, ошо жерде мына өзүбүздүн туугандарыбыз менен, досторубуз менен, жамааттары менен бардыгыбыз бир дастарханга отуруп, ошо жерде чай ичкенди мен ойлойм, бул абдан жакшы, бул чоң багыт. Коомубуздун аялуу катмары, мекендештеринин колдоосуна муктаж аз камсыз үй-бүлөлөр, мүмкүнчүлүгү чектелген балдар бул күнү улуу айдын өзгөчө касиетин сезип, ифтар дасторконунан даам сызышып, жагымдуу маданий программага күбө болушту. Ар күнү ооз ачкандан соң Бабур театрында атайын даярдалган намазканаларда эркектер, аялдар да жамаат менен намаз окушуп, Кыргызстандын келечеги үчүн дуа кылып, жаркын келечекке бата тилешет. Рамазан чатыры адамдын руханий дүйнөсүн дарылай турган мектеп деп айтсак да жаңылышпайбыз. Оор сыноолорго күчтүү эрк менен туруштук берип, оозунан шүгүр, баарына ыраазымын деген сөздөрүн түшүрбөгөн мусулман бир туугандарыбызды көрүп суктанабыз. Балдарыбыз эс алды, ушуларды өткөзүп бергенге ушуларга ham рахмат. Ошо орозосу кабыл болсун. Орозо маалда ушундай балдарга саапчылык кылды. Бүгүн чатырга 10 жаштагы Жаркынайды алып апасы келген. Дени соо төрөлгөн Жаркынайды 10 жашында машина сүзүп кетип, мээси жабыркап, ошол күндөн бери майыптар арабасына отуруп калган. Мен өзүм карайм буну. Сизде кандай кыйынчылыктар болот ушул жөнүндө айтсаңыз? Бизде дары-дармек алыш керек, кампер-сампер салыш керек ошолорда. Больницага жатышыш үчүн ошолор керек. Өзүңүз иштебейсизби? Жок. Өкмөт кичине жардам берет. Өкмөткө да рахмат. Өкмөт жардам берет. Ош шаарында 2016 жылдын үлгүлүү үй-бүлөсү наамын алган Урмат мырза келинчеги менен чатырга конок болуп келгени бизди абдан кубандырды. Урмат мырза менен Перизат айым 2016 жылы баш кошушкан. Перизат айым дени сак төрөлүп, кичинесинде катуу ооруга чалдыгып, кийинчерээк ага балдардын церебралдык шал оорусу деген диагноз коюшкан. Урмат мырза болочок келинчегинин мындай дарт менен оорушуна карабастан, өзүнө ушул кызды өмүрүмдүн аягына чейин колума көтөрүп багам, бактылуу кылам деп сөз берген. Учурда жаш үй-бүлөнүн 1 жаш 9 айлык наристеси бар. Мен эч убакта адамды кемсинтпейм. Бул кыз мындай экен, бул кыз мындай экен деп эч качан кемсинтпейм. Баары мен үчүн мен баарын бирдей көрөм да. Мен де өзүм жашам аябай оор өткөн, мен көргөн жашам эч кимге калган да көрүшчү. Биринчиден мен ушул күнгө чейин өзүмдү аябай бактылуу деп сезем да. Келинчегим мисалы мен ушул кызга үйлөнгөнүмө бир эч мындай өкүнүчүм жок да. Наоборот, Кудайга миң тебе ыраазы кылам ушул нерсе жолукканымачы. Жашоодо өйдөлүү көп болот, билесиздер, оорчулук болот, жаманчылык, жакшылык болот. Ошонун баарын бирдей тегиз алганга мен даярмын да. Бүгүнкү иш-чара мен бул жылдын эсебинен 2 жолу келип атам. Бул иш-чара мен билишим боюнча биринчи жолу өткөрүлүп аткан жок, бул экинчиси мен билишим боюнча. Ошо жалпы уюштуруучуларга, анан Умма журналынын жалпы жамаатына кимде ким ушул ооз ачарга салымын кошкон болсо чоң рахмат айтам. Туткан орозолору кабыл болсун. Ошентип 250 кишиге жайылган дасторкон меймандардын дуа тилектерине бөлөнүп 12 күнүн жыйынтыктады.